Урматтуу кыргыз элим, биз, Мекен Ынтымак партиясы, Ордо партиясы, Чоң Казат, Ыймандыруу, Реформа партиясы азыркы болуп өткөн адилетсиз шайлоого каршыбыз. Ушунчалык мыйзам бузууларды бүт соцсеттерден көрүп аттыңар. Эгерде бул багыт менен кете берсек, Кыргызстандын келечеги болбойт. Мына ошондуктан баардыгыбыз биригип, азыркы шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарууну талап кылабыз. Мекен Ынтымак партиясынын жетекчиси Темирбек Асанбеков. Мен, Максат Мамытканов, Чоң Казат саясий партиясынын төрагасы катары ушул бияка келип, биздин партиянын атынан дагы ыплас өткөн шайлоого өзүбүздүн көз карашыбызды ачык билдирип атабыз. Тааныбайбыз, ишенбейбиз. Ошон үчүн бүт кыргыз элин дагы ушуга үндөп чакырып кетебиз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Ордо саясий партиясы, Мирбек Нияров. Өзүңүздөр, элим, көрдүңүздөр, бул шайлоо кандай ыплас мыйзам бузуулар менен өттү. Ушунун негизинде добуштарды уурдашты электрондук система менен. Ушул нерсенин баарын, кыргыз элим, өзүңүздөр күбө болдуңуздар, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эгер, кыргыз элим, сиздерге Кыргызстандын келечеги жана өзүңүздөрдүн балдарыңыздардын келечеги кайдыгер болбосо, анда бизди колдоп, бул шайлоону легитимсиз деп тааныйбыз. Ыйман Нуру партиясы бул шайлоону тааныбайт и бул шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарабыз. Анткени Кыргызстандын келечеги сатылды. Биз буга макул эмеспиз. И биз буга, мынакей, беш партия тең бирикти. Арабызда бир дагы эски депутат жок ушул биз беш партиянын ичинде. Мен и биздин партия азыркы жеңген, майрамдаган партиялардын арасында 80-90% эски макалю сакалюлар келип атат. И биз буга каршыбыз. Кыргызстандын келечеги үчүн биз баарыбыз бириктик. Кошулгула бизге. Партия «Реформа» категорически не согласна с результатами выборов. Мы считаем их нелегитимными, незаконными. И призываем все адекватные народные силы присоединиться к нам. Эти выборы были самыми грязными за всю историю. Я думаю, вы все это прекрасно видели. Поэтому, друзья, мы сегодня объединились для того, чтобы сказать этому беспределу нет. И сегодня мы призываем все оппозиционные силы присоединиться и выйти, чтобы остановить этот беспредел.